Карындашым, жакшысыңбы? Иштериң жакшыбы? Биз аябай сүйүнүп, бир чети толкунданып, анан таң калдык. Биз да ушу Анталияда отелдерде иштеп жүрөбүз. Анан бүгүн изин күн болчу, деңизге түшүп, Анталия шаарын көрүп келатып эле таң калыштуу Кыргызстандын желеги көрүндү көзүбүзгө, «Бишкек» деген жазуу көрүндү ресторанда. Анан аябай таң калып, сүйүнүп кирдик. Мына кирсек эле, мына жаркырап силер тосуп алдыңар, тиякта түрк туугандар тамак ичип атыптыр. Бир аз кыскача тарыхы бизге аябай кызык болуп атат. Бул ресторан качан ачылган экен, кимдер тарабынан ачылган экен? Бул ресторанды Мурат Садык уулу, түрк байкебиз, ошол 4 жыл мурун ачкан. 4 жылдан бери ачык бул кафебиз. Баардык келген кыргыздар, казактар, биздин тамактарды жегендер аябай сүйүнүп келишет бизге ошо. Ошондо сунуш, кыргыздардан сунуш түшүп, анан биргеликте ачышыптырбы же бул киши өзү Кыргызстан жөнүндө маалыматы бар бекен, кандай? Кыргызстанга дагы барып көргөн эмес киши, мындай чисто случайно ачылып калыптыр. Мурун мунун досу иштетип калганды, аялы кыргыз болчу экен. Анан «Бишкек» деп ачып, бул алып, анан иштетип баштаптыр улам. Кыскасы, кыргыздар менен бир кандайдыр бир байланыш болуп, анан ачылып коюлган экен. Атын жакшы коюптур, «Бишкек» деп. Анан келсек, мына сүйүндүк, жаркырап силер мына мынтип 40 өрүм чач менен кадимки Кыргызстанда отургандай болдук. Мына кыргыз музыкасын да биздин суроолор боюнча коюп бердиңер. Анан ишиңер кандай, түрк туугандар да келеби? Түрктөр келет, ооба. Түрктөр биздин тамактарды жакшы көргөн түрктөр да бар. Аябай жакшы көрүп, биздин ичи мындай суусундуктарыбызды да жакшы көрүшөт. Анан биякта көрүп калдым, бирок тилекке каршы азыр жарма түгөнүп калыптыр, бирок жарманын идиши турат. Жарма да жасалабы? Жарма жасалат, Максим жасалат. Реклама жакшы эле берилген, эл кардарлар бар э? Жакшы. Кыргыз, казак туугандар да көп келеби? Ооба, аябай көп. Жакшы. А силер такай иштейсиздерби бул жакта? Биз күнүгө иштейбиз, воскресенье дайыма иштейбиз, жабылбайт. Күн түн иштей береби? Жок, эртең мененки 9дан кечки 9га чейин. Өзүңөр дагы сыйлык кыласыңбы ушу Бишкек калаасынын атынан? Мен Турцияга келгенден бери эле ушул кафеде иштейм, башка жака кеткен жокмун, ушул жакта эле иштеп атам. Башка улуттан келген адамдар биздин тамак ашка кандай баа берип кетишет? Сөзсүз бир Мисалы, сын пикир болсо да айтып кетишет да же бир балык. Ооба. Кандай деп Мисалы, мүнөздөмө беришет? Аябай, кандай түшүндүрсөм, башка өлкөдөн келишет, ооба, Арабиядан келишет, африкалыктар келишет. Биздин келип пловторду жеп кетишет, аябай жакшы көрүп, постоянный клиент болуп калышат уже алар ошо. Анан Кыргызстан жөнүндө сурашабы, «Бишкек» деген эмненин аты же мүмкүн Бишкекти билгендер сурашабы, кантип коюлган? Сурашат. Кыргызстан, Бишкек бул каяктын странасы деп, ой, кандай десем, кайсы өлкөнүн борбору деп сурашат. Кыргызстандыкы деп бир сыйра маалымат беребиз. Бул биздин, мисалы, жармалардан холодильникте турганда, бул эмне ичижек депчи, бул эмнеден жасалат деп, баарын эмесин айтып беребиз. Сөзсүз, мен сурайын дегеним, Кыргызстан жөнүндө, биздин тамак аш жөнүндө, деги эле биздин маданият жөнүндө, кыргыздар жөнүндө ар бир картарга кенедей болсо да, бир сүйлөм болсо да маалымат берип кетишкен аябай каалап экен да. Ушул жака силерге келген кардар бир сүйлөм болсо да Кыргызстан жөнүндө маалымат алып калса деп ойлойм да. Силер да ошого аракет кылсаңар, Кыргызстан жөнүндө маалымат берип калганга. Анан бирок кирип караганда, мындай бир кыргыздын менталитетине туура келген бир орнаменттер же бир оймо чиймелер, мындай кыргыз дүйнөсү чагылганын көрбөдүм. Ага уруксат бербейби? Биздин Мен ойлойм, мүмкүн кичине кыргыз дүйнөсүн да чагылдыра кетсеңер деп. Ооба, биздин мурун, 2 ай мурун боз үйлөр турчу биякта. Аны ошо иностранецтер келип алып кетчү да бизден сатып алып. А так оймо соймолор бар болчу мурун, анын баарын уже сатып алган. Бирок эме тыюу салбайт э? Тыюу Кооздосоңор салбайт. болот? Жок, салбайт. Өзүңөр Өзүбүз кооздосоңор болот? Өзүбүз кооздосок болот, ооба. Жакшы. Анан бул жакта ресторан болгондон кийин, сөзсүз түрдө Турцияда мыйзамдар иштейт экен, баары мыйзамдуу болсо керек э? Ооба. Баары алым менен, салыктар төлөнгөн. Ишиңерге ийгилик. Чоң рахмат. Анан тамак аштар жөнүндө айта кетсеңер, кадимки эле биздин тамак аштарбы? Кадимки эле биздин тамак Мисалы аштар: үчүн? Манты, плов, лагман, самсы, шорпо жасалат. А ашпозчулар ким? Ашпозчулар кыргыз, анан түрктөр да бар аралаш. Бирок сөзсүз кыргыз адамы болмок. Жакшы. Өзүңөргө Турция кандай, жактыбы? Турция жакшы, ооба, бирок ысык аябай. Ысык, э? Погодасы эле кичине. Дагы бир топ жылдар жүрөлү деп ойлойсуңар? Биз дагы жаңы келдик, дагы көп эле жүрүп калышыбыз керек. Ишиңерге ийгилик анда. Чоң рахмат. Кайсыл жакта болсоңор дагы, кыргыз жыттанып, кыргыз рухун, кыргыз тилин көтөрүп жүрүүчүлөрдөн болушуңарды каалайбыз. Чоң рахмат. Кыргызстанга салам. Анан, Эркин, жакынсың кыргыз элине, Кыргызстанга, досторуңарга, туугандарыңарга саламыңарды айта кеткиле. Көкүрөктө толсо керек деп ойлоп атам, айта албай турган. Кана, айткыла. Бир аз сүрдүп атам. Жок, сүрдүбөй. Мына, досторуңарга салам айткандай эле, Кыргызстанга кандай салам бар, кандай сагыныч бар, ошону айтпайсызбы? Кыргызстанды, ооба, аябай сагындым. Кантсе дагы Турциядан айырмаланып турат. Өзүбүздүн, мисалы, бияка келгенде сразу кыргызстанды көрсөтүп турабы башкаларга карагандачы. Досторумду сагындым, туугандарымды. Мен окууну бүтүп эле келген үчүн окууну дагы андай кое бере алган жокмун да. Ошо. Кыргызстанымдын арыктагы суусунан айланайын деп атасызбы? Ооба, кымыз сагындык. Жакшы, ишиңерге ийгилик. Анан Чоң рахмат. Анан келген кыргыз кыздар көбүнчө эле түрк күйөө балалуу болуп кетишчү эле бизде. Андай ой жокпу азырынча? Жок, азырынча жок. Анан убакыт көрсөтөбү? Жок. Же аябай темирдей тартип уже коюлган, андай болбойбу? Жок. Жакшы.